Салам, достор! Сиздер менен Атоми компаниясынын Турмайцин тууралуу айта кетейин. Биринчи кезекте Турмайцин GMP деген сертификаты бар, дүйнөлүк международный стандартка жооп берген. Турмайциндин дагы бир аты куркума деп аталат. Куркума курамына макро жана микро элементтерди камтыйт, өзгөчө витаминдерге бай каражат. Мисалы, темир, фосфор, кальций, йод сыяктуу микро элементтерге, ал эми В, В1, В2, В3, К витаминдерге бай. Эфир майында кездешүүчү сабинин, феландрен, борнеол, терпен спиртин табууга болот. Бул деген органикалык сера кездешет, башкача аты. Бул деген организмге или жандуу организмге эң керектүү болгон төртүнчү орундагы органикалык элемент. Аба, суу, туздан кийин эле эң керектүү органикалык сера булчуңдардын түзүлүшүн, сөөктөрдүн туташышын, жалпы эле ткандардын байланышын түзөт.